чындыгында эркек менен аял өзүнүн укугун жана милдетин кайсыл булактан алыш керек. Ал кайсы жерден көрүп атат анын укугу бузулганын же милдетин аткарбай атканын деген суроого негизи баштапкы бир өзөгүнө кайрылуубуз керек бул жерден. Анткени дүйнө жүзүндө канча адам барбыз азыр? Ошончо адам болсо, ошончо пикир болот жана ар ким өзүнүн милдетин, ар ким өзүнүн укугун ар кандай сөзү сүйлөй берет. Ошондуктан бизде бир булак бар, бизде бир мындай талашкыс Аллах тааланын сөзү бар. Ошол нерсеге кайрылуубуз керек. Ошол нерсеге мындай көңүл буруп, билимди ошол жерден алуубуз керек деп билем. Анткени Аллах таала аль-адл, ал адилеттүү зат. Ошондуктан эркектин дагы ордун койгон, аялдын дагы ордун койгон. Бул жерде бир эле китеп, ошол китеп деле мен билимдүүмүн, мен окумуштуумун, менин окугум бузулуп атат же мага ушул нерсенин акыйкатсыздык болуп атат деген адам ошол жерге кайрылып туруп, анан аны жараткан зат ага кандай укук бериптир жана эмнеге милдеттендириптир. Ошонун жолдору кандай? Ошолорго алар кантип кайрылат, кимге барат? Мисалы азыр маалымат заманы деп жогоруда да айтып өттүм. Интернет булактарында бар. Маселен, адам жөн эле өзү отуруп бир чөлдө калган күнү дагы, анын жанында бир да адам болбогон күнү дагы акылын иштетип, мен кайдан түшүп калдым деп ойлонгон күнү дагы ал сөзсүз бир жыйынтыкка келет. Мени жараткан бир зат бар. Маселен, китепти жазган дагы бирөө бар, столду жасаган дагы бирөө бар, кийимди тиккен дагы бирөө бар деген сыяктуу. Сизди дагы, мени дагы жараткан бирөө сөзсүз бар. Ошондуктан сенин жараткан зат болгондон кийин сенин жашооңду бүтүндөй түзүп жана сенин жашооңдо пайда болгон көйгөйлөрдүн чечимин берген жараткан бар. Ошондуктан азыр көптөгөн мисалы институт, Расул Акрам атындагы институт бар. Эгер дин илим ала турган болсоң, ислам институту бар. Азыр Арабаевада теология факультети бар. Ош, по-моему, Ош университетинин астында теология. Менимче илим алууга адамдарды азыр шарт алдаганча жакшы мурунга караганда. Ошондуктан биздин убактыбыз азыр кино көрүүгө да кетет, фейсбук чукулаганга да кетет, инстаграмга да кетет. Ошондуктан эгер сиздин жашооңузда чынында бир маселе көйгөй пайда болуп аткан болсо жана сиз аны чечимин табам дей турган болсоңуз, сиз аны каяктан издөөнү билесиз жана ошого убакыт табасыз деп ойлойм. Мисалы үчүн макул, азыркы коом эми өтүп баратат да, кийин келе турган кыздарыбыз бар, аларга туура эмес жолго түшпөш үчүн, өзүнүн укугун билиш үчүн, исламды толук тааныш үчүн, ыймандуу болуш үчүн кандай кылыш керек? Мамлекет өзү бир жардам бериш керекпи? Аял заты жанагындай тең укуктуу деп депутат болуп келип, ошого ылайык мыйзамдарды жазыш керекпи? Мектептерге мындай элди үркүтпөгөн, мугалимдерди үркүтпөгөн, балдарды чочутпаган дин таанын бир сабактар кириш керекпи? Ушундай ойлоруңуз барбы? Мен кандай мыйзамдар жазылыш керек жөнүндө сөз кыла албайм, анткени бул жаатта компетенттүү эмесмин. Бирок менин өзүм жеке пикирим ушул коомдун жараны катары. Бизде азыр эң эле көп маалымат жарамдуу, жараксыз, анан дагы бир башка көз караштагы маалыматтар болуп жаткандыгына байланыштуу жана балким бир илими жок жаштар бирөөлөрдү ээрчип кетүүгө кандайдыр мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атканына байланыштуу мамлекет ушул жакты көзөмөлгө алышы бир олуттуу маселе болот эле деп эсептейм. Анткени Кыргызстанда негизи азыр ислам абдан жанданып, ислам менен жашаган адамдар абдан көбөйдү. Бирок ошол адамдар канчалык деңгээлде билим алып атат деген бир маселе пайда болуп атат да. Мисалы, ар бир жамааттарда деле өзүбүз деле көрүп жатабыз. Ошондуктан мамлекет бала бакчадан баштап болсо дагы жаратканды тааный турган, чын бир туура жолду тааный турган. Анан ошол эгер сен мусулман дининде жашай турган болсоң, анткени биздин конституциябыз бизге укук берген да, ар ким өзүнүн каалаган дининде жашасын деп. Ошол ислам дининде жашай турган мусулман эмнелерди билиш керек жана кайсы жолу туура деген нерселерди бир дин таануу сабактарын киргизүү бул азыркы күндө мындай талап болуп жатат да негизи эле. Анткени биз жаштарды кереги жок маалыматтан жана азгырып башка бир булактарга киргизип кете турган нерселерден сактоо маселеси, менимче ушул маселе мындай кабыргасынан турат деп айтсак болот.